Үйлөр урандыга, өмүрлөр элеске айланды. Бул менин уулумдун бут кийими дейт агажан. Жер титирөө анын 3 жаш баласын, 2 аялын уктап жаткан жеринен алып кетти. Чатыр кулаганда сиз эмне кылдыңыз? Үй бүлөмдү карай чуркадым, бирок баары жада калса күрөк да урандынын алдында калган экен. Эч нерсе кыла албадым. Туугандарымды чакырдым. Бирок үй бүлөмдү алып чыкканыбызда баары каза болуп калган экен. Жилжаладан эң катуу жабыркаган айылдардан жакынкы чоң шаарга чейин 3 саат таштак жол менен жүрөсүз. Бул жерде дээрлик ар бир үй талкаланып, ар бир үй бүлө кайгы тартып турат. Мындагы адамдар башынан эле жупуну жашашчу. Бирок көрүп турганыңыздай, эми алардын үй жайы, болгон буюм тайымы урандынын арасында чачылып жатат. Өздөрү болсо бир заматта болуп кеткен кырсыкта жакындарынан айрылып отурушат. Бир эле ушул үйдөн 18 адам каза тапкан. Хабиб Гүл үй бүлөсүнүн 20 мүчөсүн жерге берүү үчүн Пакистандан кайтып келген. Дүйнө бизге бир туугандай карап, жардам берсе, биз бул жакта өз жерибизде калабыз. Антпесе көзүбүзгө жаш алып, мурдатан жашап келген жерибизден кетүүгө мажбур болобуз. Талиптер тигучактар менен жардамга келишкен. Издөө куткаруу иштери аяктады. Учурда эң негизги муктаждык бул баш калкалоочу жай. Үй бүлөлөр оор мээнет кылып салган үйлөрүнүн урандыларынын жанында чатырларда жашоого аргасыз. Халитжандын 5 небереси эми анын карамагында калды. Анын 2 уул, 1 кызы зилзалада каза тапкан. Уулдарымдын балдары эми менде калды. Алардын да менден башка эч кимиси жок. Үй жайыбыз баары талкаланды. Мен аны эми эч качан кайра кура албайм. Уюмдар кум жардам жеткиришүүдө. Бирок бул чоң кризис. Мында бир кичинекей айылда каза болгон 50 жакын кишиге Куран окулуп жатат. Бирок азыр аман калгандар үчүн дагы дуа кылуу зарыл.